Флагман құрылыш компаниясы тұрғызған екі үйден бірі Радишев 7 дәрегінде. Ал емі екінші үйі Тыныстанов 99 дәрегінде жайғашқан. Бұл екі үйде жалпысынан 112 батыр бар. Бұл батырлердің бардығы сатылып өткен, жана ұшыл тапта бұл жерде тұрықты 800-ді мінге чейінгі адам жашауды. Бұлар тұрықты деп жашалғанымен бұл салыстырмалы түрде дейді. Бұл жердегі тұрғындар. Анкені алардың бұл үйді толық өздерін өткеруге, және ошында юридикалық документтерді толық бүтіруге тосқауылдықтар бар. Анкені Тынысанов көчесінде жайғашқан екінші қошынасы менен соттық терештіру іштері жүріп жатқандықтан эксплуатациялық документтер қолға берілбей жатыптыр. Мира Турдуева 3 бөлмөлү батирди 5 жыл мурда сатып алган. Талап кылынган сумманы табуу үчүн ал жолдошу менен Сибирде иштеп, 5 жыл акча топтоп жүрүп, араң ушул үйгө жетишкен. Учурда бул үйдө баш аягы 7 киши жашайт. Бирок баары эми көчөдө калуу коркунучунда. Жашоочулардын айтымында алгач турак жайды курууга уруксат берген Бишкек шаарынын архитектура жана шаар курулуш башкы башкармалыгы эми үй мыйзамсыз тургузулган деп жатыптыр. Бул үйдө биз 2014 жылы уже подвалы башталганда, ошондо уже договор составлять этип кеткенбиз да, өзүбүз негизи Россияда Сибирде иштеп жүргөнбүз. 2014 жылы башталган. Документтерин бүт жанагы бүт закон аша дайытса государство. Ошон үчүн эми бизге документ көрсөткөндөн кийин, уверенность болгондон кийин анан уже акча вкладывать эте баштаганбыз да. Муну мы платили годами, месяцами, бөлүп, ошо бала чакага үй болуп калсын депчи. Эми болсо бир адам үчүн биз страдаем. Өз кезегинде Бишкек шаарынын архитектура жана шаар курулуш башкармалыгы баштапкы долбоорго ылайык үйдүн курулушуна уруксат берилгендигин белгилейт. Бирок кийин анын маңдайында жайгашкан үйдүн тургундарынан кайрылуу келип түшүп, анын негизинде комиссия текшерүү жүргүзгөн. Анда курулуп бүткөн турак жайда өрт коопсуздугу сакталбай калгандыгы аныкталган. Буга ылайык архитекторлор мурдагы чечимди артка кайтарууга мажбур болушуптур. Эң негизги талап бул ошо жанагы өрткө каршы нормаларды аткарыш керек. Анын ичинде жанагы 6 метрлик разрывтар бар, анан круговой проезд болуш керек. Ошон үчүн бул заказчик тараптан жанагы жанында жеке менчик үйлөр барго, ошолорду аларды сатып алып, аларды бузууга кетирип, анан ошол жанындагы благоустройство территориясын жасаш керек да, ошол негизги талап ошол. Так ушул жеке менчик үйдүн ээси маселенин башкы себеби болуп жатат дейт курулуш компаниясынын өкүлдөрү. Алардын айтымында жумуш башталганда ишкана кошуналар менен ооз эки келишип, жер үйлөрүн сатып ала турган болушкан. Кийин көп кабаттуу турак жай курулуп бүткөндө кошуналардын бири мурда макулдашылган бааны жогорулатып жиберген. Курулуш компания анын үйүн сатып алуудан баш тартары менен ал прокуратурага кайрылып, жаңы салынган үйдүн мыйзамдуулугун текшерип берүүнү өтүнгөндүгүн айтууда. Анын арызынын негизинде көзөмөлдөөчү орган Бишкек башкы архитектура муниципалдык ишканасына сунуштама жөнөтүп, алар үйдү колдонууга берүүдөн баш тарткан. Только из-за того, что бул жерде Муртазалиевдин арызынан тышкары анын үйү турган аймакты да карап көрүш керек. Мына бул жерде бийик тосмо курулган. Ичинде эмне болуп жатканы сырттан билинбейт. Бирок үстүңкү кабаттарга чыгып карасаңар, ал жакта куш багуучу жай куруп жатканын көрсө болот. Шаардын борборунда түрдүү канаттууларды бакканы жатыптыр. Бул деген санитардык эпидемиологиялык талаптарга туура келбейт да. Бул жарандын өзүнүн уруксаты бар экен. Ошону да текшерүү зарыл. Бир эле жаран арыз менен кайрылса, прокуратура архитектура карайт дагы 100 кишинин укугун эч ким карабайт. Ал эми жеке менчик жер үйдүн ээсинин дооматын угууга мүмкүн болбоду. Каалгасын какканыбызда эч ким жооп берген жок. Ал иштеген банкка кайрылсак, командировкага кеткендигин айтышты. Ал арада квартирасын сактап калуу үчүн 112 батирдин ээси сотко кайрылышкан. Биринчи отурум 18 июнга белгиленген. Жашоочулар башкы архитектуранын турак жайды пайдаланууга берүүгө тыюу салынган чечимин жокко чыгарууну өтүнүшүүдө. Эрмек Аттокуров, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.